Assalamu alaikum туғандар. Мына бұл жақ Варух деген жақ болады. Бұл жақ болса мына ушул Ақтатыр айылынан шығып кетіп отырбыз. Орто Боз айылына кетіп отырбыз. Баягы чыр чыккан жер дайыма ушул биздин мамлекетибизге кайра эле ушул агрессия кылган тажиктер менен болгон конфликттин себепчиси болгон мына төрт көчө. Ушул төрт көчөгө жакындап келе жатабыз. Мына азыр Орто Боз айылына кирдик. Мына Орто Боз айылы мына көрүңүздөр мына. Анан төрт көчөдөн өткөндөн кийин ошол айыл Көкташ айылы. Көкташ айылы. Мына жакта өтө жакта Аксай айылы бар. Аксай билем, не деп аталат? Аксай. Аксай, Аксу деп аткан. Мына ушул жерлер мына биздики бул жерлер. Ошол телевиденияда көрсөткөндө эле баягы адамдар ойлой берет. Ай кокуй, жердин баарын да алдырып койгон турбайбызбы? Андайбызбы, мындайбызбы деп. Туугандар, андай дебек эле. Эч кандай мына ушул биз кетип аткан жерлердин баардыгы Кыргызстандын жери. Мына Кыргыздын гана жери. Мына азыр мына Орто Боз айылында кетип атабыз. Мына кыргыздардын жарандары мыналар. Мына кыргыздын дыйканчылыктары, бактары, мына ушул көзгө көрүнүп аткандын баардыгы Кыргызстандын мүлкү бул. Кыргызстан элиники. Эч кандай бул жерде тажиктин бир да кыпындай эч нерсеси жок. Булар жөн эле ушул меники дей берет. Эч кандай эч нерсе жок. Мына тажиктердин баш нерсе. Төрт көчө мына жакта тажиктер мындай келет да. Мындайынан өтүп кетсе, ошол жакы Варуху шагында. Азыр баягы Мадумаров берип коет деген жер, ол Аксуу деп көрүнүп турбайбы азыр? Ошол жерди айтып атышаттар да бул жердечи. Тесилген жерде. Мына Аксуу дарыясы мына ушул. Мына Аксуу дарыясы. Мына көрүңүздөр. Мына дарыя ушул Аксуу. Бизге караштуу дарыя. Биздики, бунун бардыгы биздики. Эч бул жерде тажиктин эч нерсеси жок. Ошол жолдун бардыгы, көпүрөнүн бардыгы, ушул көзгө көрүнгөндүн бардыгы биздики. Эч кандай тажикети эчеси жок нерселер булар. Мына туугандар.